Bakayım! Kaçın! Bakayım! Bakayım! Kaçın! 2010-cu yılı Bakiyevtin Üybülölük Aftarı Tardık Biligine karşı çıkan el, cer-cerlerde narazçılık mitinglerine çıkıp, 6 aprelde Talas'ta bışıp jetilip, al jarılgan. Саясий серепчилердин айтуусунда эгерде 6 апрелде эл чечүүчү сок курбаганда 7 апрелдеги бийликтин алмашуусу күмөн эле. Таласта элдин толкуп кетүүсүнө курултай өткөрүүгө барган атамекенчи Болот Шердин камалуусу себеп болгон. Арадан 7 жыл өткөн соң революцияны мен жасагам деп төш кагып чыккандар көп. Бирок Бакиевдин режиминин кулашына кимдер кандай салым кошкону элдин эсинде. Бакиев! Кандуу келген! Өмүрбек Текебаев жана анын партиясы 2010-жылкы апрель революциясынын башында турган. Партия лидеринин орун басары Болот Шер Таластагы нааразычылык митингдеринин башында турса, ага чейин дагы бир атамекенчи Алмамбет Шыкмаматов нарын элин көтөргөн. Урматтуу нарындыктар, туугандар. Эскерге айта турган сөзүм мындай, урматтуу туугандар. Кыргызстанда 5 жылдын ичинде үйбүлөлүк башкаруу орнотулду. Биздер айткандай, азыр бийлик жанагы Максим деген уулуна колуна түштү. Бүгүн Бакиев жок Кыргызстанда. Мына эми биз ушул үйбүлөлүк башкарууну кетирейин деп атабыз. Баарыгер кол мындай караттуу болуп, кубаттуу болуп, ушу аягына чейин турганда даяр болуп тургулар. 7 апрелдеги революциядан кийин Кыргызстанда укуктук талагы кайралып келип, Өмүрбек Текебаев убактылуу өкмөт түзүүнү сунуштап, биринчи декреттерди түнү менен жазып чыккан. Өмүрбек Текебаев экинчи жолу конституциялык кеңеш менен жетектеп, өлкөнү парламенттик башкарууга бурган конституция жазып, ал 27 июнда кабыл алынат. Мен 24 саат отуруп өлкөнү сактап, биринчи декреттерди мына мен жазган. Революциядан соң Өмүрбек Текебаев сунуштап ишке ашырган өткөл мезгил деп аталган бийликти мыйзамдаштыруу механизми дүйнө элдер үчүн үлгү болуп калды. Анткени Кыргызстан менен катар революция болгон араб мамлекеттеринде эмдигиче тынчтык орно элек болсо, Украина экиге бөлүнүп алып урушуп жатканчак. Ал эми Кыргызстан оппозиция лидери Өмүрбек Текебаевдин мамлекетти укуктук талаага кайтып келишине кошкон зор салымынын аркасында Кыргызстан апрель революциясынын 7 жылдыгын өткөрдү. Бүгүн апрель революциясынын 7 жылдыгы. Биз учурунда коррупциянын орун очог алып тамырланган чындырынан бошонорубузга ишенгенбиз. Ар бир кыргызстандыктын жашоосунун жакшырышына ишенгенбиз. Бирок натыйжа көңүл жубатарлык эмес. Арадан 7 жыл өткөндөн кийин кайра эле баштапкы абалыбызга кайтып келдик. Көзгө басар реформанын жоктугу, күч түзүмдөрүнүн саясатташканы, маалымат каражаттарына басым көрсөтүү, эркин көз караштарды тыюу, оппоненттерди массалык түрдө камалышы, мүлктү жана бизнести рейдерлик жол менен басып алуу, начар эл аралык саясат. Бирок мунун баарына карабастан, азыр биздин элдин демократияны курууга болгон умтулуусу, аракети, чечкиндүүлүгү, кайраттуулугу, тайманбастыгы, жаркын келечекке болгон аруу ишеними жана адилетсиздикке каршы күрөшүү ниети абдан чоң мааниге ээ. Сиз парламенттик демократиянын жүзү жана символу, акыйкаттык үчүрөшкөн баатыр катары сиздин партиялашыңыздардын өзгөчө ыраазычылыгын жана куттуктоосун кабыл алып коюңуз. Сиз менен эркиндикте учурашуу күндү чыдамсыздык менен күтөбүз.